Нечендеген кылымдарды карытып, ата-бабаларыбыз келечек муундарга калтырган мурастарда улуттук ат оюндары да бар. Алардын бири көк бөрү оюну. Көк бөрүнүн тарыхы кыргыз элинин тарыхы менен тыгыз байланыштуу. Ал 20-кылымдын 53-жылдары бүткүл союздук ат спортунун программаларына киргизилип, ошол убактан бери өз күчүн жоготпой, ар бир майрамда, той топурларда ойнолуп келет. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүн утурлай Аккула ат майданында көк бөрү оюну боюнча Кыргыз Республикасынын президентинин Кубай үчүн болгон кызуу кармаштырып, ага 10 команда катышты. Дал ошол ат майданда аргымак үстүндө өзүнүн жогорку чеберчилигин көргөзө алган Сокулуктун бөрүүлүү командасынын мүчөсү Улан Насакеев биз менен баарлашты. Улан Насакеев 1987-жылы 14 ноябрда Сокулук районунун бөрүүлүү айылында төрөлгөн. Жетишкендиктери: Кыргыз Республикасынын президентинин Кубагынын 5 жолку, Кыргызстан чемпиондугунун 5 жолку чемпиону. Күрөш жакшы болуп атат, жакшы оюндар болуп атат. Командам бар эле бирдей, 3-3 эми. Ошо күчтүүлөр утуп келатат. Өзүңүздөрдүн эң күчтүү каршылашыңыз кимдер? Эми эң күчтүү деп каршылаш деп деле айтпайм, бүт эле команда күчтүү азыр. Ушул команда эми чемпионатта 10 команда ойноп атат. Бүт бар эле бирдей деп ойлойм. Эми мен ошо 2004 бери Улактардан бөрүлүү командасында. Ошондон бери ойноп келатам бөрүлүү командасында. Көп-көп турнирлер болду, ошолорду ойноп жүрдүм. А кайсы оюн сизге эң өзгөчө эсиңизде? Эми оюн бар эле бирдей эле, бүт бар эле бирдей. Ар бир оюнда ар кандай күчтүү болот. Бүт бар эле эсте кала тургандай болот оюндардын баары. Эми өзүмдүн болгон аракетимди кылып эле ар бир оюнда ийгилик жаратып келатам. А сиз өзүңүз ушу көк бөрүлүктөн тышкары жөн эмесиңиз? Жок, эми көк бөрүү деген эми бул спорт да. Спорт деген ар бир бала эле спортко кызыгат, ар кимдин ар кандай эмеси бар спорту. Ошо менин спортум ушу көк бөрүү. А мындан тышкары эмне менен алектесиз? Мындан тышкары жумуш иштейм. Милицияда иштейм. Эми аттан жыгылып деген оор жаракат алган учурлар эмне? Эми оор жаракаттар болот. Аттан жыгыласың. Ошо болчу оор жаракаттар. Аттарды үйрөтүүдө дагы бир өзгөчө кандай? Эми мисалы өзүңүз эми бул аттарды оюндун алдында бир ай мурун сбор болот. Өзүстөп ар ушул командада 12 бала ойнойт. Бүт баарыбыз чогулабыз, ошо ар дайынданабыз. Аттарыбыздын бүт баарын ушу айылда да ушундай казандар бар өзүбүздүн ошо тренировка кыла турган жерде. Ошол жерге бир ай бою аттарыбызды үйрөтөбүз. Ар бир баланын өзүнөн зависит этет. Кээ бир бала 19-20 жаштан келет, кээ бирөө 16-10 жашынан келет да. Эми жаш деле каралбайт, ойной берет. Атты бир 3 жаш 4 жаштан баштап жакшы болот да. 4 жашынан баштап жакшы. 16 жашынан Кыргыздын улуттук оюнуна кызыгуусу арткан Улан Мырза жана анын бөрүүлүү командасы Кыргыздын кыргыз атын ааламга таанытып, көптөгөн ийгиликтерди багынтат деп ишенебиз.